Урматты чаткалдыктар, бизде өкмөттө мындай сөз жок. Сөз жок, мен укан эмесмин. Сөз кайтыптыр билбейм. Бүгүнкүндө мен президенттин дагы, Акылбек Сүйлөшкүн дагы мындай районду, район чаткан район жөөлөт деген сөз уккан жок. Мына сиздер бизде балким келечекте кийин барып райондор, жалпы райондор жөөлөт деген айтыш мүмкүн, бирок андай чаткан район жөөлөт деген сөз жок. Биз чаткан районго тескерисинче биз чаткан районуна абдан көп көңүл буруп атабыз. Акылбек Сүйлөшкү чаткан районго жол курайлы, дайыма бизге айтат, көз курайлы. Чаткал резерв мен аягында ушул боюнча дагы айттым сиздерге. Ушул боюнча чаткал ушул жерде өнүккөн райондордун бири болсун деп дайыма айтып жүрөт бизге.